основание деп туруп, авиакассаларда ар бир барган жарандан 5000-ден 10000ге чейин алып атат. Бул эмне деген коррупциянын схема? Кеткиле, кеткиле, кетип эле калгылачы, кыйнаба элдичи. Муну тактайлык, бирок да. Жок, андай тактайлык, токтотуш керек. Жок, основание жок азыр күндө. Ошол жумушту жасай турган балдар келсинчи ушул жерге. Билетти арзан кыла турган, колунан келе турган балдар, ошо авиатрафиктин башчысын алып келип коюп койгулачы, ошол жумуш жасашын. Бизде каттамдар боюнча Москва, Бишкек билеттердин бааларын айтып берип коюңузчу, так маалымат. Эми буларды эми так эле билишиңер керек да, кагасын ал карап отурбу, наизусть даяр болду эми. Эң чоң каттам болсо эле Москва менен Бишкек. Бишкек Москва азыр эми регулярный рейсти айтып коеюн. Бишкек Москва 37 000 рублей. От. Алматы Москва. Жо, мага ушу Москва менен Бишкектин каттамын айтып бериңизчи. Так. Москвага чейин Бишкектен канча? И Москвадан Бишкекке канча? Бишкек Москвадан 37 000 ашык рублей и выше. У нас были моменты, когда было и 92 000. Почти 100 000 болуп кеткен. А эмне үчүн мындай аябай чоң баа болуп атат да? Мынакей айтып атасыңар Росчет деп. Мына интернет баракчасынын сайтта жүрөт. 52 000 рубль деп жүрөт да. Бул кандай? Муну эмне туура эмес эле ар ким кое береби? Туура эле. Туура элеби? Туура. 52 000 рубль деген бул сомго айланткандай канча болуп кетти? 60 болуп кетти. Кечиресиз, бул жерде жагы 37 000 рублейден өйдө. Эмне дегенде маркетинг отдел мен өзүм иштегем. Эме тариф деген разный тариф болот. Эмнеге? Это просто маркетинг подход ошондой болот. Жок, эмне үчүн? Как эмне үчүн? Эмне бул автобусту, конечно, совет вагонда 5 000 эле бир эле тариф болчу. А международный полет башкача болот азыр. Эми бул тарифти карагыла. Бул тариф эң биздин жарандарды билесиздер. 1 000 000 ашык ушул Москвада жүрөт. Алар бара албай атат. А биз бирден кеткенге билетине биз жардам бере албай атабыз да. Ушул жагы бул эң чоң бир көйгөйлүү маселе. Мына Москвадан бияка келгенге 7 000 рубль экен, а барганга 52 000 рубль дейт. Бул эмне болгон мындай чоң эме? Айырмачылык? Мен түшүнүп атам аны. Эми бир эле сүйлөш керек да, тияктан авиакомпаниялар менен сүйлөш керек. Эмне үчүн отурасыздар? Сиздер министерство, авиакомпания башчылары бул бүттөн сиздердин колдорда да. Сүйлөшүп биз вот 10 күндө бир нече кат жибердик Росавиацияга, эми количество регулярных рейсти көтөрүш үчүн. Эмне дегенде биз ойлойбуз, регулярный рейс ежедневный 2 болсо 14-28 рейс болот. Анда билеттердин баасы төмөндөйт. Пока азыр Россия 3 регулярный, биз 3, 6 рейс эле. Анын баарын, но бирок эми Россияда Росавиацияны чечпейт экен, Минтранс чечпейт экен, Роспотребнадзор чечет экен ошону. Эми бирден болуп турган билет боюнча бир ушундай бир маселе болуп атат, көгөйлү. Бирок муну такташыңар керек да. Основание деп туруп, авиакассаларда ар бир барган жарандан 5 000 10 000ге чейин алып атышат. Бул эмне деген коррупциянын схема? Бул пандемия убагында чыккан экен токтом. Эми ушуну ушуга чейин эле колдонуп келе жатат да. Барган жерде бардын 5 000 10 000ге сатып алып атышат справканы. Баратканда биздикилер жумушуна эле баратат, башка эмнеге барышат алар? Жок, биздики отмена кылбай атышат. Жарандар келип турат, бул эмне болгон эме дейт, бул зордукчулук дейт. Билеттин баасы асман чыгып атса, анан келип туруп барабыз дагы справка алып келгиле, основаниясын бергиле 5 000 10 000 төлөйт экен. Гүлмира Курманбековна, сиз билесизби ушуну боюнча? Маалыматыңыз барбы? Азыркы күндө основание деген отменили на регулярный рейс. Основания жок. До этого было действительно основание. Было распоряжение Российской Федерации, распоряжение. Ушунда деген на чартерные рейсы основания керек деп они не принимали. Но после переговоров они отменили. Сейчас основания деген жок бизде. Гүлмира Курманбековна, основания в России не спрашивают, а это сурабайт. Именно бизде сурап атышат. Мына бирден кирип баратканда основанияны.
Берден кириспей атат. Эмнеге баратасың? Жок, ушуну ким бул көзөмөлгө алат? Справкасына чейин турат. Прокуратура караш керек да буларды. Прокуратурадан барбы? Билмеген ушул боюнча мага так маалымат берип коюңуздар. Эмне үчүн азыркы күнгө чейин алып атасыздар акчаны? Токтотуш керек мунучу. Муну тактап элек го, бирок деген. Жок, андай тактайлы, токтотуш керек. Жок, основание жок азыркы күндө. Анан кийин ким алып атканын айтып. Мына 2 күн мурун. Исполнительный органдар 2 эле күн мурун. Основаниясын сатып туруп алып кетти 5000. Анда дагы сүйлөшүп атып. Жок, 15 түшүп. Торговля да? Мен муну жөн эле маалымат айтып аткан жокмун. Бизде так маалыматтар бар. Бир керек болсо справкаларын чегин бар. Кайерден кандай берилген справкалар? Муну жакын арада чечип бергиле. Так, бүгүндөн баштап барып тияка тапшырма бериңиздер керек, беришиңиз керек. Узартканга болбойт. Мына Түрк аба жолдору Европага барып келгенге 33 000 сом алып атат. Биздин граждандардан. А биз мына Москвага 48 000-50 000 көчүрүп атабыз граждандар. Бир жагына алар 33 000 алып атат. Мына студент балдарыбыз учуп барып келип атат. 33 000 Түрк аба жолдору. Ошко учуп аткан Түрк аба жолдорун жок кылдыңар. Кытайдан, Синзяндан учуп келген, Урумчадан учуп келген самолетти ошко учурбай койдуңар. Стамбулдан келген самолетти учурбай койдуңар. Эмне кылып атасыңар? Кеткиле да бардыңар бул жерде. Деңгээлиңер жетпегенден кийин. Ошотуп бергиле. Жасай турган балдар келип иштесин. Зачем берете за то, что не можете? Заявление жазып кеткиле да, бул чоң огромный тармак экен. Биз иштей албайбыз, кетели. Элге уят болуп атабыз депчи. Качан мына 700 000 ашык киши мына акыйкатчыбыздын отчетунда жүрөт. 700 000 бир нерсе киши Москвада жашайт экен. Ал байкуш болгону 20 000-25 000 рубль неме кылса, 6 ай иштесе, анда 3 айын билетке жумшайт экен да. Үйүн эмне алып келет ал байкуш? Авиатрафик менен Тезжеттин компанияны силерге кат жазып суранып бергиле бизге рейсти десе, ага бербесеңиздер эмне кылып отурасыңар? Эмне что вы там делаете? Кеткиле, кеткиле, кетип эле калгылачы, кыйнаба элдичи. Суранам мен силерденчи. Ушу жасай турган, ошол жумушту жасай турган балдар келсинчи ушул жерге. Билетти арзан кыла турган, колунан келе турган балдар, ошо авиатрафиктин башчысына келип коюп койгулачы, ошол жумуш жасасын. Ким авиатрафикти башкарат? Аскаров Алик Бакеевич. Ошо Алик Бакеевич тап келип отургузуп койгула. Гүлмира Курманбековна, баарын кетирип ошону апарып отургузуп койбойсузбу? Ошо киши 25 000 учам деп атат экен мына. Кетириңиз да ошону алып келип отургузуп коюңуз. Между прочим, ал кат жазган экен, неме депчи? Национальный авиакомпания неме кылабыз? Возможность есть деп. Аны дагы жооп бербей койдуңар. Мына бар экен го киши ушул 25 000 түшүрө турган. Билетти арзанда турган биздин мамлекетте авиация тармагында иштеген киши бар экен го, Гүлмира Курманбековна. Премьер министрге айтып алып келип ошол кишини коюп койбойсузбу анда? Ушулардын баарын иреттесин. Может, ошол киши кара тизмеден чыгарат. Отура беребиз мен Курманбек неме Гүлмира Курманбековна. Өкмөттү иштедиңиз, жакшы иштедиңиз. Ну там другая этот отрасль, стратегия болуш керек. Баягы 3 жылда дегенде айтпай жүрүңүз, экинчи аракет кылабыз деңиз. Чоң максат коюңуз астыңызга. Мен эске алдым. Рахмат, өзөрлүк керек, өзөрлүк. Өзөрлүк болбосо болбойт. Анан эртең менен жумушка барып, ошо жерден обед кылып, обед жасап, аэропорттон кайра эле келе бергенде жумуш бүтпөйт да. Эл кыйналып бүттү го бул. Билетти арзандатпайынча болбойт ал. Мына кошуна өлкөлөрдү көрүп атасыздар го. Алар чет өлкөлүктөрдү привлекать этишип, чакырышып, чогуу иштешип, ушул тизмеден чыгып атат. Сиздер да ошону жасаңыздар да. Эмне үчүн мына Ташкент аркылуу учпайт биздин
немелер башка жактарга. Эмне үчүн Ташкенттен бир эле рейс келет бизге? Алматаныкы мына связи красной зоной опять кыскартып атат, эл эмне болот? Анын негизгиси Гүлмира Курманбекова. Эмне үчүн темир жол Казакстандан Москвага каттап атат, Өзбекстандан каттап атат? Бизден темир жол каттамы Москвага эмне үчүн келет? Ошол каттам ачылса, билет өзүнөн өзү түшүп кетмек. Авиакомпаниялар бири-биринен талашмак. Эмне үчүн эмги чекти? Качандан бери мына темир жол ачылбайт каттамы? Эмне кылып атасыңар? Темир жол каттамын Казакстан ачып иштеп атат. Өзбекстандан каттап атат. Эмне үчүн бизден каттабайт? Кадыров Шакирович, у нас получается договоренность уже есть с Российской Федерацией. Сейчас нет, вы это уже год говорите, уже айтқансыңар. Железнодорожные перевозки, пассажирские деп, я когда лично встречалась с министром транспорта Соловьевым Виталием Геннадьевичем, улдеген вопрос мы поднимали. Сейчас мы одновременно решили вопрос с казахской стороны, чтобы они пропускали. Сейчас у нас мобилизация идет, там сейчас они готовятся уже этот рейс открыть, пассажирский. Гүлмира Курманбековна, сиз канча министр болуп иштейсиз, билбейм. Бирок сиз ушу темир жол каттамын ачып кетсеңиз, сиз ушу ордуңузду актаган болосуз. Барып ошо Россиянын министр транспортунун офисине кирип алып чыкпаңыз да ачкын депчи. Казактарбы, кимисине болуп барып офисине кирип алып чыкпаңыз, илгичиңизди жөнөтүңүз. Анан кат жазып коюп отурган болбойт, каттын артынан чуркаш керек. Барыш керек, мамиле түзүш керек. Мына Иса Шишенкулов айтты го, мындай мамилеңиз барбы деп, ал бекер айткан жок бул киши. Эми уят да эми, канчанга чейин ушул маселе? Эл бизди жеп бүттү го, барсаң эле айтат, билетти качан арзандатсаң, суроо бербейт. Билет качан арзандайт дейт. Темир жол каттамы качан ачылат дейт. Мына качан ачасыңар силер? Бардыңар ушу. Пассажирские перевозки железнодорожные, они пойдут, Валерий Шакирович, они пойдут, потому что с министрами транспорта и России, и Казахстана, когда я встречалась лично, мы этот вопрос проговорили. Сейчас работа идет. Документ отчет берет Гүлмира Курманбековна. Ошого чейин бир конкретный отчет немен жооп алып келиңиз. Темир жол каттам боюнча билет кантип арзандатасыз? Национальный авиакомпания эмне болот? Ушуга 3 суроону конкретный жообуңуз менен келиңиз. Макулбу? Рахмат.